Унааны жолго жакын токтотуу эрежеге туура келбейт. Бишкектин киреберишинде жүк ташуучу унаалар тизилип, көмүр сатылып жатат деген маалыматтан улам текшерүү жүрдү. Айдоочуларга 3000 сомдон айып пул салынды. 7 ноябрдан 10 ноябрга чейин именно соода сатык боюнча рейдтик иш-чара өткөрүлгөнбүз. Ошондо да антимонополия качкан, айыл өкмөттөн кызматкерлер качкан 75000 сомго айып пул салганбыз. Именно мо жол эрежесин бузуп, негизи жол коопсуздугу боюнча 16 метр ат таси дороги деп коет, эми жолдун ортосунан кыргызча айтканда ошондон бияка чейин 16 метр болбош керек да. Сатпаш керек. Эми азыр көбүнчө эле көмүр саткандар жолго чыгып сатып атат. Ишкерлерге көмүрдү атайын компанияларда сатуу сунушталды. Мындан сырткары аларга кошумча жайлар даярдалып жатат. Ал маселе каралып атат. Азыр деген ушу Обезнойдун жээгинде, мо Сепной деген айылдын жанында, Аламедин менен Сокулук районунун ичинде биз жер караштырып атабыз. Мыйзамдуу түрдө бул көмүр сатуучуларга жер бөлүп бергенге. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылган инспекторлор менен бирге монополияга каршы жөнгө салуу кызматы да текшерүү иштерин жүргүзүп жатат. Мекеме көмүрдүн аныкталган нарыгынан жогору бааны көрсөткөндөргө эскертүү берип, аны кайра кайталагандарга айып пул салууда. Президентибиздин протокольный тапшырмасы менен Кыргызстан боюнча көмүрдүн баасына көзөмөл жүргүзүп атабыз. Жалпы Кыргызстан боюнча 187 жолу чыктык. Жалпы точкаларды болсо кыдырып айтканыбыз 560 болду. Эскертүү предписание 109, а жалпы Кыргызстан боюнча 22 айып пул салынды. Айып пулдун көлөмү физический лицолорго 3000 сом, юридическийге 13000 сом. Көмүрдүн наркына байланыштуу 90 күндүк жөнгө салуу киргизилген. Монополияга каршы мекеме Бишкек менен Чүйдөгү бааны 4000 сом деп белгилеген. Бирок бул талапты айрымдары аткарса, айрымдары макул эмес. 4300'den 4500'den сатабыз сакшы отборный көмүрлөрдү. Ошо жака барып барабыз, 2-3 күн жатабыз, жок дегенде эле. Аяк суук. 4000 дегенден азыр эме да. Арзаныраак болуп калат да бияктан. Актабай калат. Запчастар кымбат, майдын кымбат. Автоэлементтерин иле эле автол май алмаштырабыз да. Ошонун баары тең эле кымбат да. Жака барабыз, 3 күн жатабыз, алардын баарын солярка отолдуруп турабыз, суук. Ошон баары тең эле расход да, жол жаман. Көмүрдүн эң арзан баасы Жумгал районунда тоннасы 2200 сомдон. Ал эми эң жогору баа Баткен облусунда 6000 сомго чейин жетет. Калыгул Асанбаев, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.